Радио России Дагестан. Сөйлей маач кала. Таң яхшы болсун, урметли радио тыңлаучулар. Сизин үчүн кумук тилде үрлеген беришлерни башлайбыз. Эфирде Яңылыклар деген баялык программа. Яңылыклар деген баялык программа маач калада Вести каналыны 100.3 FM, Радио России каналыны 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Хасавюрт шаарда 101 FM радио толкунуна үрүлө. Микрофонун алдына редактор Нүхейба Матова, режиссер Аида Хасанова. Бүгүнкү беришени Украинанын топурагына үрүлөгөн хас тау операцияны барышы акындагы Россия оборона министрлигини акырынчы билдирүүлөрү менен башлайбыз. Şu hafta bizge ведомствонун хас вакили Игорь Коношенков булай билдире. Воздушно-космические силы России, ракетные войска и артиллерия наносят массированные огневые удары по подразделениям вооруженных сил Украины на всех операционных направлениях. Высокоточными ударами ВКС России поражены пункты временной дислокации подразделений 95-й десантно-штурмовой бригады в районе Славянска и Константиновки, 115-й механизированной бригады в районе Артемовска, 53-й механизированной бригады в районе Курдюмовки. Кроме того, поражены подразделения 35-й бригады морской пехоты в районе населенного пункта Березнеговатые, 57-й мотопехотной бригады в районе Мураховки Николаевской области, 128-й горно-штурмовой бригады в районе Балабино Запорожской области, а также 14-й механизированной бригады в районе города Харьков. В результате ударов потери за сутки украинских военнослужащих и иностранных боевиков превысили 800 человек убитыми и ранеными. Оперативно-тактическая армейская авиация ракетными войсками и артиллерией поражены 12 пунктов управления в районах населенных пунктов Серебрянка, Верхнекаменская, Иванодаревка, Веселая, Солидар, Зайцево и Павловка Донецкой Народной Республики, Успеновка и Гуляйполе Запорожской области, Широкая, Киселевка и Новогригоровка Николаевской области, а также 47 артиллерийских подразделений, живая сила и военная техника вооруженных сил Украины в 152 районах. Уничтожено 5 складов ракетно-артиллерийского вооружения и боеприпасов в районах населенных пунктов Павловка и Темировка Запорожской области, Новополь Донецкой Народной Республики, Великая Артакова и Оленовка Николаевской области. Авиация ВКС России в районе населенного пункта Очаков Николаевской области уничтожен вертолет Ми-8 воздушных сил Украины. Средствами противовоздушной обороны сбито 6 беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Барвинок и Петровка Херсонской области, Киселевка Николаевской области, Каменская, Залезничная Запорожской области, а также Владимирка Донецкой Народной Республики. Кроме того, в воздухе уничтожены 7 реактивных снарядов в районах населенных пунктов Новая Каховка и Киселевка Херсонской области. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 293 самолета, 154 вертолета, 1944 беспилотных летательных аппарата, 374 зенитных ракетных комплекса, 4900 танков и других боевых бронированных машин, 834 боевые машины реактивных систем залпового огня, 3385 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 5506 единиц специальной военной автомобильной техники. Кызылюрт шаарынын мэриясына Украинада жүргүзүлгөн хас тау операциянын ортакчысы Исмаил Казимахамматовду урматтап өткөрүлгөн. Şu акта баялык агенттикке муниципалитеттин администрациясыны пресс кулугунан билдирген. Дагуулукчуну янын тукмак үчүн мына жамияттын түрлү-түрлүү тармактарынын вакилдери жыйылган. Олардын арасында депутатлардан башлап ыктыярлар ятлоо структураларынын вакилдерине ерли болгон. Жыйылганларды каршылай туруп шаар округунун башчысы Маамат Маамматов Украинада унун ортакчысына шаарынын ватандаштары сабат эткен янын тутуу ва уланы чарада актив ортакчылык этүү үчүн баракала билдирген. Кызылюрттун башчысы жыйылганларды Исмаил булан тааныш эткен. Исмаил старший лейтенант, мина атышуу бөлүмүнүн командири. Ол өзүнүн 25 жылдык чагында алдына салынган дау масалаларын үстүнлүк күйдө чечкени ва өзүн котчак, игит күйдө көрсөткөнү саялы котчаклыктын ордени менен сабатланган. Исмаил дау башланган күндөрдөн тутуп алдынлы болуп дау эткен. Халибуса улаана кыйнала туруп, саалыгына зарал болгон анасын көрмөк үчүн кыска болжолго ял алмага үйүнө келген. Көрсөткөн котчаклыгы ва хас операцияда актив ортакчылык эткени саялы
Разилигин уайанын тутаганын билдире туруп, Кызылурт шаарынын башчысы Маамат Маамматов уа шаарынын дау комиссары Шайх Саид Маамматов старший лейтенантка Хастау операция тездикте тамамланганын уа парахат жашоого кайтматын юрай туруп баракалла кагыз тапшырган. Исмаилны хурметке багышланган чарада Кызылурт шаарынын шаар депутатларынын председатели Насрулла Асанбеков да чыгып сөйлөгөн. Өзүнүн чыгып сөйлөгөнүндө ал Украинада жүрүлгөн Хастау операциянын барышында өлгөн дау кулукчуларынын эстелигин дайымлаштырма кереги хакында айткан. Ал эскергени эмек Кызылурт шаарлы 4 жайыл аялуу ватанынын дазларын сакламак үчүн өлүп кеткен. Шогор байлаулуу болуп, юу вактын ичинде өткөрүлөчөк деп көз алгаттылган. Шаар жыйынынын депутаттарынын сессиясынын барышында өлгөнлөрдүн аттарын шаарынын урамдарына коймак үчүн карар кабыл этилежек деп эскерген депутаттарды шаар жыйынынын председатели Насрулла Асанбеков. Дагыстандын өкмөтүнүн председатели Абдумусим Абдумусимов түнөгүн Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн ва Республика экология оператор деген ачык акционер жамиятынын арасында кабыл этилген концессия разрешүүлүктүн иштеринин планын арага салып ойлошкан. Коллор салуу Москва шаардагы 9-чу инфраструктура конгресси майданына өткөрүлген. Абдумусим Абдумусимовдун сөздөрүнө көрө, Дагыстан Республикадагы чөп маселени чечмек үчүн халык замандын шартларына жооп берген инфраструктура керек. Кеткен жылда чөпкө байлаулуу маселени чечмек үчүн Дагыстандын өкмөтү кыйышуулу карар кабыл эткен болгон. Топуракланы схемасына этилген алмашынууга байлаулуу болуп, республика Уч, Хасавюрт, Маш, Калава, Дербент деген территория зоналарга бөлүнгөн. 2024 жылдын акыры болгонча, ар зонада талап этилген законго көрө чөп ишетеген комплекстер курулуп битмеги керек. Шулай заводлорду ва комплекстердин күчлери жыйылган чөптүн кадарынан хасил болочак. Объекттердин умумий күчү бир жылдын ичинде 950 000 тоннага теңлешежек. Эгер де келечекте чөп ишетеген комплекстин санау артса, бир жылда 570 000 тонна чөп ишетилмеге болот. Дагыстанда чөп ишетеген заводлордун курулушун быйылда баштамага көз алгаттылган. Хасавюрт районунун медицина тармагынын юлбашчысы Арсланбек Алибековдун протокол буйрукларынын өлчөгүнө районунун юрттарына дезинфекция тазалык болдуруу чаралары өткөрүлдү. Шуакта баялык агентликке муниципалитеттин администрациясынын пресс-кулугунан билдирген. Ондан алдагы күндөрдө кезекте тазалык болдуруу чаралар районунун юрттарындагы жаштар ял алуу бааларда да өткөрүлгөн. Дагыстанда 2025 жыл болгунча убактынын ичинде демография деген миллий проектин жашоого чыгаруунун өлчөгүнө 7888 жашка эри булаңы 55 жаштар бааларынын курулушу тамамланмага көз алгаттылган. Шуакта региондун билим берүү ва илмий министрлигинин пресс-кулугунан Итартас агентликке билдирилген. Федерал баялык системаларга көрө 2 айдан баштап 8 жылдык чагындагы жаштарды жаштар баалоого кабыл этүү 2022 жылдын июль айынын 1.87.9% тең. Жаштар баалоого жаштарын бермек үчүн кезекте токтогонлордун саны хали болгонча 15 миңден арткан. Дагыстанда тууган жаштарды Юрттардан шаарларга көчөгөнлөрдүн саны өсөгөн саялы, жаштар баалардагы жерлер хали жетишмей. Регионуна кезекке токтогонлордун саныын кемитмек үчүн түрлүү-түрлүү кайдалар кабыл этилген. Мисал үчүн, жаштар бааларда кыска болжолго жашаны кабыл этүү группа ачылган. Шулайлыкта республиканы 82 умумий билим алуу курумдарына кич баалар үчүн кыска болжолго ва сау күнгө жашаны кабыл этүү группалар жаралган. Кыска болжолго жаштар бааларга бараган кич баалардын саны 3 миңден арткан. Ондан айрыкча республикада талапчылар ачаган өз эсигиндеги жаштар бааларынын саны бүгүнге 74 теңлешкен. Шолага 10 миңге жуук жаш кошулган. Бүгүн республикада жаштар бааларынын программаларын жашоого чыгарган 1133 умумий билим берүү курумдары иш көрө. Шолага буса 111 миңден артык кич баалар кошулган. Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин септелген миллий проектлер 2019 жылда жашоого чыкмага башлаган. Дагыстандын калктарынын бирлигини күнүн белгилеүгө байлаулуу болуп, 2022 жылдын сентябрь айынын 15-и ишлемеген байрам күнү деп билдирилген.
Шуақтағы қарарға сентябр айының бірінне Дағыстан Республиканы үкіматының председателі Абдулмусим Абдулмусимов қол салған. 2011 жылының июль айының 6-сына Дағыстан Республиканы президенті қабыл еткен Дағыстанның халықтарының бірлігіне күні хақына деген бұйрыққа асасланып, Дағыстан Республиканы үкіметі 2022 жылының сентябр айының 15-ін ял алаған байрам күніне пісапламаға тоқташтыра, деп айтыла қарарда. Есігізге салайық, Дағыстанның халықтарының бірлігіне күні 2011 жылдан маштап, һәр ел белгілене. Россияның яш өрімлері деген баялық құлықны агентлігіне Каспий 2022 деген халықара яш өрім форумының өлчеуіне өткерілген яш өрім проектлерінің бүтін Россия конкурсына ортақшылық етмек үшін хисапқа алу өткерілген. Шуақта баялық агентлікке Дағыстан Республиканы яш өрім министрлігінің пресс-қолығынан білдірген. Конкурс 15 түрлі бөлікке көре өткерілежек. Конкурста үстілігін алғалаға проектіні яшауға шығармақ үшін 500 мың манат ақша берілежек. Ескерілген емек, Каспий деген форум Дағыстанына 2011 жылдан маштап өткерілі. Хар ел форумның барышына 200-ден маштап 600-ге еуқ адам ортақшылығы ті. Конкурста ортақшылығы месуегелер «Молодеж России» деген баялық құлықны айетлігіні сайтына кезікке азылған. Форум сентябр айының 12-сінден маштап 17-сіне ерлі ұзатылажақ. Спортшы Виктория Исаева Қазан шарда өткерілген спортның карате жүрасынан 68 кило ауырлықта Россияның чемпионатының ярышларына ортақшылық етіп, алтын медалға есі болған. Ярышларда Россияның 39 регионынан жиылған 300-ге еуық спортшылар ортақшылық еткен. Викторияның халі қазанға медалы Россия өлчеудегі ярышларда қазанған екінші медалі сапана. Ярышының барышында Виктория Исаевадан қайры да 75 кило ауырлықта Дағысталы спортшы Илгар Керимовда бронза медал қазанған. Шыны бұлан, бүгінгі яңылықлар деген баялық программаны тамамлайбыз.